Өтө курч ат экен. Жаныбар. Жаныбар. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Достор, биз бүгүн Ноокаттын Калдай деген айылындабыз. Калдайдан өзүңүздөргө таанымал жаш саякерлердин бири Талгат инибизден бир жакшы ат чыкмакчы. Бул аттын толук маалыматын сиздерге беребиз. Кандай ат чыгат, сиздер менен чогуу көрөбүз. Аттын жылоосу жакшы экени байкалып турат, достор. Анда баштадык. Талгат, ассаламу алейкум, укам. Ден соолук, иштер жакшы ука? Экөөбүз чындап көрүшөлү. Иштер жакшыбы, тынчсыңбы? Бүгүнкү чыгарылыш тууралуу айтып кетем кыскача. Кулагы жакшы ат ба? Жылоосу жакшы экен негизи. Кириши жакшы, а? Жаныбар мынакей. Жерде кашка. Жерде кашка. Буту колу таза экен, а? Эмне бар? Тебеленген. А, мына жерде тебеленди ба? Качан? Мурдагы улактабы? Ооба. Аттын буту колу таза. Башка жери таза, бир атта чыгып калды. Такаа турушу кандай? Жоош. Жоош. Көкүрөк омуру. Кашкабактарын көрүңүздөр, достор. Жаныбары. Өзүмдүн акамдын аты эле экен. Өзүм көрүп, чабып жүргөнмүн. Өзүңө жагып калды. Көрүп адам болсо ошону колдонулат. Жаныбар мынакей. Талгат чындыгында өзүңүздөр билесиздер. Сынакы базардагы дагы сынакы аттар бар. Улагы жакшы болгон болсо, мүнөзү аттын мындай бир сын сыпатын карап алат, достор. Эми аттын жашын сурайлы. Талгат, аттын жашы тууралуу айтчы. Жашы 6. 6 жашар. Бирок чырымынан жаштай көрүнөт экен негизичи. 6 жаш. Улагы жакшы экен, бунучу. Улагы жакшы. Асты үстүн тең сайып турабызбы, а? Ооба, үстүндө алсам 6 жашар. 6 жашар. Бою канча чыгат эми мунун? Бою 55 чыгат. 1.55. 1.55. Көрүңүздөр, достор. Талгат, аттын бир буроолорун көрсөтүп кам. Оңго, солго буроолорун көрсөтүп. Жылоосу жакшы экен негизи. Буроолор жеңил ат экен. Тез ат экен. Улакка даяр экен, эсебинде баштагы күнү чабылды дейт. Анда сууту келип калыптыр. Буту колунун жоондугун көрдүңүздөрбү? Анча-мынча жерде келем топтун ичинде жыгыла бербейт да мындай аттар. Талгат, сууту келип калып турат, а? Таяр экен. Таяр экен, а? Алып эле чапканга болот экен, а? Тез ат экен. Аттын мүнөзү жоошпу? Жылоосун караңыздар. Такалары дагы жакшы. Дагы бир кой береми? Ча, жаныбар мекен. Талгат, эми аттын баасына келели укам. Сенде дайым эле жакшы ценалар болчу эле. 150 миң. 150 миң? 150 миң кеми бар, а? Соодалашса болот. Үйрдө жүргөн эмес экен? Жок, үйрдө жүргөн эмес. Жүргөн эмес, а? Аттын баасын көрдүңүздөр, достор. 150 миңге коюлду. Азыр ушул жерде бир эки ат турат. Талгаттан сурап көрөлү. Талгат, о эки атка бир салып көрсө кандай болот? Буларга сабайлап коелу. Сабайлап коелу, а? Жаш тайлар экен, а? Жаш нерсе. Анда соодаңа береке, укам. Бүгүнкү чыгарылыштагы жерде кашканын баасы 150 миңге коюлду. Баалашып көрөсүздөр келип, Талгаттан сынакы улагы таамай аттар чыгат. Жанар кетти мынакей. Кийинки чыгарылыштарга чейин көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.